Кызматкерлер мени каматкан, жалаа жаап каматып. Ооба, азыр келип калдык. Адамдардын баардык кыргыздардын кечирим сураса, анан мен кечиремин. Сен мен карасам, бир ашыкта кургансың да, конкретно ашыкта курган жериң, сен столдун үстүндө туруп, булардын өзү кол бергенмин да. Сен мынанча адам, сени күтүп, эртеден бери бул жерде эртеден бери почти 3-4 күндөн бери жүрөбүз да. Сен конкретно кол бербешиң керек да, элдин алдында кечирим сурап бас депчи. Алар убада беришти ошол. Убада берген мененчи, ол бүгүн убада берет, эртең жок болот да. Эжеге да сөз. Чегинде бизде кабак бергиле деп аябай аракет кылдым, бирок ушул эми баары эле аткандай эле болуп кеткенин деп мындай болушту да. Уруш болуп болуп кетпесин. кетпесин деп. Баарыбыз бир мусулман, бир тууганбыз. Негизи мен чынын айтайын, Алланын аты менен ант этейин, орозо айында менин максатым коомдук жайда кыргыз элине кандай гана зыян иш аракеттери болсо, мен ошого каршы чыкчумун. Улут аралык маселе жок. Мен ар бир видеомдо, булар эми өздөрү атайын ушундай шантаж кылып, ушул акыбалга алып келди. Анан булар кечирим сурайбыз, кыргыз элибиздин алдынан кечирим сурайбыз, убада беребиз, экинчи кайталанбайт деп кечирим сураганда, мен, Алла ыраазы болсун, орозо айында кечиримди бердим. Эгерде мен көрсөм, ушул кыргыз элинен кечирим сураса, мен толугу менен кечиремин. Убада беришти өздөрү, мындай иш кайталанбайт башка деп. Сага бир вопрос болсун. Баягы берки азыр анча мынча сомнение болуп атат да жаштарданчы. Азыр берки баягы көпчүлүгү сага акча предлагать эткен, да, туурабы? Акча предлагать этти, акча требовать этти бизден деп атпайбы? Ооба. Ошол нерсеге мына коомчулукка, көпчүлүккө айтып койсоң, мисалы үчүн, төрт адам сенен канча? Төртөө жүрөт да интернетте. Төртөө жүрөт, а. Заявление. Акча требовать этти деп. Алардын эми жалган жала жапканда, мына сен бизде орозо айында Алла турат, чындык мына жаштар жалдаңчы. Основной көбүнчө. Азыр дагы көпчүлүгү келбей калган, кетип калганы көбү. Азыр мына саат 6га деп, кудай кааласа, акимге кирип чыкканыбыз ушул токтолгонубуз да. Ал Өзүң эми кандай мындай правильно сүйлөп кой. Ал боюнча ошол магазиндерге кирип, съемка кылып, артынан акча талап кылган деген кур дооматтардын баары жалган. Булар айтышкан, видео фиксация, баардык фактылар бар деген. Бирок андай нерсе жок. И жок нерсе факт болушу мүмкүн эмес. Эгер мен кыргыз элимдин ден соолугу менен өмүрү үчүн дүйнөдөгү бар байлыкты алып келип, алдыма алып келип койсо дагы, мен алмак эмесмин, албаймын дагы. Молодец. Өзүңө кошулабыз. Бул Молодец. Сен бул акыбалга түшүп калышыңа ким күнөөлүү? Ошондо десеңиз, сизди азыр өзбектер типа ушундай кылып, сизди милициялар урду. Ким урду ошондо? Сотрудниктер, милиция. Сен ошо сотрудниктер урду деп гарантия мындай элге айта аласыңбы? Ооба. Камерадан көрдүк да. Камерадан көрдүк. Бир гана сеники тартышыптыр буларчы. Бир гана сеники турат, катынга нападение кылган. Бирок сен, сен эмес, эч ким гарантия бере албайт. Ооба. Ошол сен белең? Ал мен эмесмин. Анда, значит, ол эмес. Ал мен эмесмин. Ал сага просто жүгүрүп келиптир, а? Анан мындай жери бар экен го. Сен колуң мындай жери, мына доодун түбүндө. Ал телефонго асылганда коргонуп аткан учурум. Ата урган эмессиң, Жок, да? андай болгон. Анан сенин дагы телефон Колунда темир бар болду, сен колуңда. съемка кылган немеси да туурабы? Вот ошондой деп атат. Бул жерде эч кандай темир таяк колдонгон эмес. Тамай көрүнүп турбайбы бизде. Айтып коеюн да, ден соолугум боюнча. Азыр мен сиздерге айтып коеюн, урматтуу өздөрүм, сиздерге мен башымды ийип таазим кыламын, ушунча кайдыгер карабай, Алла ыраазы болсун, ушундай колдоп чыкканыңыздарга мен өмүр бою дуба кылып, башымды ийип, таазим кылып, рахматымды айтам баарыңыздарга. Азыр мына мен өзүм ден соолугум боюнча мындай балдаксыз басканда көпкө баса албай атам да, мындай баскандачы буттарым күйүп, отуруп калып атам. Азыр ошондой учурда мына балдактын кичине жардамы менен ушундай басып тур дешти өздөрү. Узакка баса албайт экенсиң балдаксыз, мен испытание кылып көрдүк деп азырдачы 5 күн бир 5 метр, 5 метр баскандан кийин ал жок болуп калат. Анан ушул балдак менен бассаңыз дагы, лечение кылабыз, карайбыз, жакшы болуп кетет деп атат. Анан калганын анык диагнозду эч ким айта элек. Укам, сен эмне, позвоночнигиңе чапты или кандай болду? Кандай, жамбашымдан оор операция болгон болчумун. До этого? До этого. Анан ошо мени 7-8 сотрудник көтөрүп алып чыгып кеткен, кийимдерим менен башымы короп, муртупчу. Ошол учурда бир өзөргөнүмдү билем, таштап берген да. Ошол күнү дежурстводо турганда жазылат да ошол жерде ким дежурный болгон, туурабы? Бериш керек да бул жерде. Ошондо сен Мени неме кылбайлы, жигиттер, менде бир сунуш бар. Ошондо сен кайеринен түштүң? Белинен түштүң? Кел, аксакалга сөз берели. Кудай кааласа, суроону бере беребиз. Мына баламыз азыр кыйналып турат да, бизге уруксат бербейсиздерби? Мындай десе. Басты басты кетти кийин. Эме суранам да, булар ушул биздин кылганыбыз үчүн жанагы аял Курулай Доомет менен каматкан, анын эки иниси, ошолор кыргыз элибиздин алдынан биз тизе бүгүп кечирим сурайбыз, убада беришти, кечирим сурайт буюрса. Берди убада. Убада берди. Качан сурайбыз деди. Кайсы күнгө барат экен ошол? Ошо өздөрүбүз айтабыз, байланышабыз деди. Болбосо суратышыбыз керек да бизге. Ал убакыт айта албайт. Магазинди жаптырыш керек. Тергөөчү аял боюнча кандай дейсиң мага? Тергөөчү аял менен мен бир эле жолу жолуктум. Ал эже тууралуу эч кандай азыр маалыматым жок. Буга чейин ал интернетте жүрөт. Кыргыз эл эмне болсо ошол болбойбу, сен ишиң эмне, сен өзүңдү бил деген сөз бар. Мен ошол сөз үчүн өкүнөм. Мен үчүн уят, өтө чоң уят нерсе. Кыргыз элинин өмүрү ага баары бир экен да. Андан башка дагы сөздөр болгон. Ошон үчүн эми Андай тергөөчтүн кереги Ошол үчүн келдик, ошо сөздөрдү угуп алып келдик жердеги адамдар. Ден соолук, ийгилик каалайбыз. Рахмат сизерге, алла ыраазы болсун. Дуба кылбайм. Бизде азыр жерде Мен бир дуба кылайын, а, балдар. Өзбек, кыргыз. Аке, урматтуу туугандар, бөлүшүп, бүт баарына таратып коюңуздар. Ошол мен сиздерди чакырат элем. Кыргыз, өзбек, мусулман бир тууганбыз, ынтымагыбыз түбөлүккө улана берсин. Ошон үчүн провокацияга алдырбаңыздарды суранамын. Мыйзам чегинде чечилип, мыйзам чегинде жазаланса. Адвокат калды. Адамдар жооп Адвокат бербейби? не кылды? Ал жакшы деп. Адвокат кечээ жакшы деп сен. Жа, урган адамдар эмне болот экен анан? Ол жактан милициялар. Урган адамдар жооп бербейби экен? Адамдар мыйзам чегинде жооп. Эмне себептен урду? Эмне себептен ошол? Магазинди тартпа деп атат, просрочныйды тартпа, биздин ишке аралашпа, эл эмне болсо ошол болсун, сен өзүңү бил дейт. Мен ошол сөздөр үчүн өлүмгө болсо дагы, кыргыз элим үчүн инвалид болуп, жөрмөлөп калып, өлтүрүп койсо дагы, акырына чейин мен бул ишти алып барамын. Бул жумуштун башталышы. Мына, балдар, ошо Токтотпой кайра ошо ишиңерди баштай бергин. Кенен туруп. Баарыңыздарга алла ыраазы болсун. Өмүрүңөр ден соолугуңар чың болсун, бала чакаңардын күнү күчүн көргүлө. Илайым, ушу Кыргызстаныбыз ушундай сиздерге окшогон патриот жигиттерибиз көбөйүп, өнүп өссүн. Мындай жаман иштер мындан ары болбосун. Баарыңыздар бактылуу болуңуздар. Мына Рамазан айында сабыр кылып, сабырдуулук менен ушул жерде Алла ыраазычылыгын турасыздар. Алла ыраазы болсун. Эч качан мындай жамандыкка болбосун. Кыргыз элибиз өнүп өсүп, ушу көп элдердин катарында биз дагы бир жетишкен мамлекет болуп, баардык калаада жүргөндөрүбүз эсен аман келип, баардыгыбыз бактылуу болойлу, э, балдарым. Алла силерге ыраазы болсун, көп бала чакалуу болгула. Эки дүйнө абад болуп, бейиште баарыңарды насип кылса, Алла Таала суранып кетем. Ооба, эми уруксат. Бауыржан, биз сен мененбиз, биз сени колдойбуз. Ар дайым биз сен мененбиз. Бар алдыда. Рахмат, балдар. Ишиң уланта бер, биз сен мененбиз. Жол болду эже. Рахмат, балам. Буюрса, бар алдыда. Сүйлөп коюңуздар, прямой эфирде турабыз. Ама анан алигине Дилбарда дегенди. Ошо. Жана милициялар айтып атты го, бул жакта 100% урган эмес депчи. Эртең ошо жетиш керек да. Ушул жактан уруп турду. Туурабы? Ал дагы анан мындай сүйлөгөн сөздөрү үчүн арыз жазып ташташыбыз керек элдин Жок, жана атынан. Эмне үчүн бизге сөз берди. кыргыз? Бул жакта урган эмес. Кол тийген эмес, 100%. Сүйлө дейт да. Туурабы? Өзү берип атат, ошол жерде өзү берип атат. Жанагы аял адвокат. Ошо главный. Жеке оюңар болсо, бияка айтып бүтүрүп. Айта бериңиз, бул Прямой эфирде турабыз, айта бериңиздер. Жок экен андай. Провокация. Провокация кылдырбаңыздар. Эмес болсун. Просто мыйзам чегинде жооп бериш керек, ошону талап Айтып кылабыз. атат, эме кылат го, кечирим сурайт. Урматтуу туугандар, провокация кылдырбайлы. Кыргызстан каналы. Медиа деген баягыдайлар болчу, айдабайсызбы? Ютубтан чыгабыз. Прямой кирсе болобу? Ооба, дурус. Кетти. Кыргызстан каналы. Дони, ана Дони. Бауыржан аке могу машина чыгып кетти. Өздөрүм. Өзгөн шаары, могу жанагы окуя болгон жерден бияка турабыз, Өзгөн мунарасы. Мына, урматтуу туугандар, бул жакта да чогулуш болуп жатат. Не кылыш керек экен? Алдамай менен эч ким болот. Салам алейкум, сага. Провокация кылдырбаңыздар экен, сөгүн, тынчтык жолу менен. Тынчтык жолу менен. Анан ошол жерде алып барса, ошол жерде эми алып барбаса келиш керек да биякачы. Диляны баласын. Жок, аны алып барган башка гап. Алар кечирим сураган башка гап. Биз Кечирим жөнөм эле сурап кое берет. Кечирим сурап кое берет. Просто мыйзам түрүндө кылайлы экелер, провокация кылдырбаңыздар. Азыр башка райондордо, башка шаарларда адамдар азыр чогулуп бизге чалып атышат. Баралы, чогулдук деп, андай кылбаңыздар деп атабыз, мыйзам чегинде кыла берели деп, мындай эки улуттун арасында мындай от чыгарып Жана эки аял сүйлөгөн жөн эле. Аялдар кичине жооп бериш керек да, бул бир тараптуу сүйлөп коюп турасыңарчы. Ошолорду биз кайрылып айтышыбыз керек чоңдорго. Азыр айта берсеңиздер, буюрса чоңдорго жетет бул жактан. Элдин астында, мыйзам астында жооп бериш керек алар. Жанагы аял ким эле, жанагы адвокат? Аты ким эле? Аты Диля. Диля деген. Мына, урматтуу туугандар, чыгарылышыбыз аягына келди. Мына Бауыржан аке кетти. Бул жерге биз келик чейин көп деле кечиккен жокпуз, 2 мүнөт, 3 мүнөт кечигип калдык. Анан чыгарылышыбыз бүттү. Буюрса, элдер турат могул жерде, тынчтык жолу менен чечилет деген ойдобуз. Буюрса, тынчтык жолу менен чечилсин деп тилейбиз. Мына, достор, бул Өзгөн шаары, бул жак Кыргыз Республикасы дейт, эстеп турат. Баары жакшы чечилди. Эң башкысы, Бауыржан аке чыкты да. Бауыржан аке чыкты. Урматтуу достор, мен сиздерге кайрылып кетер элем, агалар. Биздин видеодо кечирээк дагы уландысы чыгат. Урматтуу туугандар, Андыктан ылдый да подписаться баскычын басып коюңуздар. Видеону болушунча элдерге баары көрсүн, ошо чыкты, тынчтык жолунда чечилди, баарын көрүш. Видеону ылдыйда поделиться деген басып, баарына таратып коюңуздар. Буюрса, провокация калтырбайлы, баары тынчтык жолунда чечилди, достор. Чоң маселедеги Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат деп силерге ыраазычылык билдиребиз. Ушунча колдогонуңуздар үчүн рахмат. Калганы мыйзам түрүндө чечилет. Буюрса, Бауыржан эке болгон окуяны болгондой айтып берди. Калганы эми буюрса күч органдары тарабынан, жогорку жакта отургандар тарабынан баары бир чечилет. Буюрса, баары жакшы болот. Эмоция калтырбаңыздар, эч кандай күч колдонууну эч кандай ойлонбоңуздар. Буюрса, баары жакшы болот. Бизди камап коюшпасын, силерди камап коюшпасын дейт. Ооба. Ошондуктан биз ортодо силерди жакшы жакка чакырып атабыз, эч кандай эч кимди провокацияга үндөбөйбүз. Баарыңыздарды тынчтыкка чакырабыз. Урматтуу достор, тынчтыкта бири бирибиз менен комментарийге сөз жазбайлы, болду, токтотолу баардык нерсени. Тынчтык жолу менен чечилди буюрса. Дагы Бауыржан аке чындыкты айтты, бүт болуп өткөн нерсени. Биз өзүбүздүн сюжетибиз менен баардыгын адилеттүү түрдө көрсөтүп бердик. Баардыгын тынчтыкка чакырабыз, урматтуу достор. Тынчтык түрүндө чечилди. Мындан ары провокация калтырбай, биримдикте жашайлы, урматтуу кыргызстандыктар. Биз аянга жооп катасың. Комментарий жазыңыздар, урматтуу туугандар, комментарийге жооп беребиз. Көрүлөт деген үмүттөбүз. Себеп дегенде, ал эженин Лайктар келип атат. туура эмес болсо, мыйзамдуу түрдө Урматтуу достор, негатив жазбай эле коюңуздар, сиздерден сураныч. Жакын эле түз эфирде чыгып эле коелу. Түз эфирде чыгып эле коелубу? А, майли, ооба. Эртең эмне жака өтпөйсүңбү? Мен ошону алып көрсөтөйүн. Мына, достор, азыр туруп туруңуздар. Жок. Жакшы досум, өзүң кандайсың? Прямой эфирден көрүп калдың мени. Биз магазинге баратабыз, Бауыржан аке тапкан. Бул жерден группаларга, туугандарга, тааныштарга катар. Ош мэриясы. Өзгөн, өзгөн. Эй, Өзгөн, адашып кеттим, кечиресиз. Борбору. Бул жакта. Ошол жерден өтүп баратабыз, мына бул жерде. Мына жерде болду, мына ровдусу мына. Ушул жерде кармашкан. Мына Бауыржан аке тополоң болгон жерлери ушул жер, мына ушул жерде жанагы диле асылган жерлери, мына ушул жер. Баарыбыз Кудай сактасын. Аяка оңго бурамбы, Бекжан? Урматтуу туугандар, комментарийде бири бириңиздерге жаман сөз жазып урушпаңыздар, болду, баары жакшы жакка чечилди, буюрса, баары жакшы болот. Ал магазин кечээден бери ташып жоголуп, магазин жабылып кетиптир, туугандар. Кайсы жеринде? Где то ушул жерден. Турсунбай ата беле? Мына, мына. Мынабу? А, буга мен бир жолу кирген элем. Жабылбай эле экен. Турсунбай ата магазини. Ушул жерде тарткан видеону могул жерде байкасаңыздар болот. Баягы жаш бала. Баарыңыздар көрүп турасыздар, бул Өзгөн шаарынын борбор жолунун боюнда иштеп эле жатат экен. Бизге жеткен маалыматтар боюнча, бүгүн жана товарларын машинага салып көчүрүп кетип атат деген маалыматтар тараган болчу, бирок ал маалыматтар туура эмес болуп чыкты. Болсо кадимкидей эле иштеп атат машина экен. Биз жаңылыш калыппыз, урматтуу достор. Бизге ушундай маалымат жеткен жана биз өз көз менен көрмөй сайын билбейсиң дейт, ошого өзүбүз келип көрүп кеттик. Ушунан алып. Киргиле дейт. Урматтуу достор, комментарий жаман негатив жазбай эле коюңуздар. Комментарийге негатив жазбай эле коюңуздар, туугандар, сөгүнгөн жаман сөздөрдү айтпаңыздар. Бул жерде аялдар, эже карындаштар да түз эфирибизде. Мындан кийин да, түз эфир өчкөндөн кийин да 100 миңдеген адам көрөт, сураныч, жаман комментарийлерди жазбаңыздар. жазбаңыздар. Анага жаман карады. Жер көрмөй. Жаш бала чыгып атат, жанагы Бабачан экен, Исекен бала, мага секин чыгып кетип атат. Ошол бала жанагы 16 жаштагы өзүнүн деловой сезген Киргиле дейт. Бизде Достор, жакшылыкка чечилди, буюрса. Жаман комментарийлер жазбай, биргеликте иш алып баралы. Токтотду да. Эржан, а? Азыр могул жерде дагы бир прямой эфирден интернет иштебей калды, ошону күтүп турабыз, урматтуу достор. Азыр журналист акебиз менен болсо киребиз азыр. Бул жөн айланып. Сизге бир кесире болсун. Ким велосипеден барбы? Эле мындай эле маалымат берип коет болобу? Неполадка болуп иштебей жатат бирөөдүн телефону, ошону күтүп турабыз, урматтуу туугандар, азыр киребиз. Өчпөй турган баардык тактап киребиз. Бул жерде камераларыбыз менен, журналист деген, пресса деген удостоверениялар менен киребиз буюрса. Турсунбай ата. А, сүйлөшүңүзчү. Журналист агалар кирип кетти. Сүйлөшүп чыксын дагы, коом болуп кетпесин. Эч козголуп болбойт. Коом эмес. Камералар коюлуп калыптыр го. Камераларга дагы эч кандай тоскоолдук болбойт. Бул жерде баары өз жайында. Эч ким бизге тоскоол боло албайт. Биз айланып тапшырып көрөбүз. Ушул жерде тартылган жанагы видео. Достор. Магазин ээлери бизге эч кандай каршылык көрсөткөн жок. Бул жагы Кирүүгө уруксат берди. Чоң чоң ыраазычылык билдиребиз магазиндин ээсине. Кирип, жөн эле мындай тартып, көрүп кетели деп кирдик. Бул. Магазиндин ичи иретке келип, жакшы болуп калган. Ал сүйлөшкөн кирдиңер дегенибиз, ал астыбызда байкайбыз, ал журналист деген, анын удостоверениясы бар. Сүйлөшүп киргенибиз себеби, удостоверениясы менен мыйзамдуу түрдө кирип, тартып көргөзүп жатабыз. Мына магазиндин ичи. Срогун эми ушунча окуядан кийин досрочный сатпайт го деген үмүттөбүз да. Ушунча болгон өткөндөн кийин Досрочный сатпайт. Кандай товарды Табуу мүмкүн эмес дээрлик. Эмне тартып атасың, э? Өзүбүз керек блок. Блок катарына тартыш керек. Болду? Haydi. Болду, мына, урматтуу достор, тартып көрсөттүк. Алар сонун экен. Ушул магазин ушул жерде, могул жерлерде жанагы эмеси туруп, ушул жерде ушундай окуя болгон. Урматтуу достор, бизден кандайдыр бир кемчиликтер кетип калса, көрүүчүлөрдөн кечирим сурайбыз. Эфирибиз бүттү, мына буюрса, Бауыржан аке акталып чыкты.